Саламатсыздар, урматтуу радио угуучулар. Эфирде таңкы бурулуштун негизги маселеси. Студияда Салтанат Калдыбаева жана Талайгүл Чабдарова, режиссердук пультта Азиз Чокмуров жана Айда Исмаилова. Урматтуу радио каармандар, саламатсыздарбы? Дагы бир жолу биз бүгүн Салтанат экөөбүз негизги маселеде азыркы күндө өтө актуалдуу жана маанилүү болуп жаткан экономикалык жагдайлар жөнүндө сүйлөшөлү деп студияга атайын ушул багытты жакшы билген адисти чакырганбыз. Биздин мейманыбыз Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты, экономика илиминин доктору, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген экономисти Жапаров Акылбек Үсөнбекович. Акылбек Үсөнбекович, саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгачкы сөз мына бардыгыбызга белгилүү болгондой, биз октябрда бийлик алмашты, алдыда дагы саясий өңүттө, саясий жагдайда сөз кылбайбыз. Биз бүгүн экономикалык багытка басым жасайлы деп турабыз. Инаугурацияда жаңы шайланган президент Садыр Жапаров дагы өлкөнүн экономикалык абалы өтө оор учурда өлкө тагдыры анын колуна тийгенин баса белгиледи. Эми мындан ары ушул экономикалык багытка басым жасап, өлкөнү бир экономикалык жактан өнүгө баштаган өлкөгө айлантуу негизги маселе экендигин айтты да. Анан сиз экономикалык багытты жакшы билесиз. Өлкөдө эң кечиктирилгис кайсыл милдеттер алдыда турат? Абдан туура нерселерди белгилеп кетти. Инаугурация деп коебуз, ошол жерде өзүнүн көз карашын айтып атканда. Мен эми сизди колдоп саясий кайсы себептер менен мурунку бийлик кетип калган эмес, экономикалык жакка көбүрөөк басым жасайлы. Басым жасасак, тилекке каршы экономикадагы татаал нерселердин баары чечилбей келип, улам көз жумуп эле кичинекей балдарча муну эртең чечилет, буюрса эртең баары бүтөт деп эле улам эртеңке жылдырып отуруп, азыр тагдар эми Жапаров Садыр Нуркожоевичтин пешенесине жазып койгон экен. Мурун Акаев 30-40 жылга алып жүргөн кредиттер, Бакиев 30-40 жылга алып жүргөн кредиттер, андан кийин мына Атамбаев Алмаз Шаршенович 20 жылга алган кредиттеринин эң төлөө мөөнөтү келип калды да. Мурун жанагы проценттерин төлөп келгенбиз, азыр болсо основной тело деп коет, өзүнүн кредиттин өзүн дагы төлөй баштады. Анан ушундай чоң карыздарды төлөө милдети дагы астында турат. Ошону менен бирге эле экономикада хирургиялык гана методдор калды. Бүгүнкү күнү эгерде белди бекем буубасак, мурункудай эле чыгашалардын баарын жасап эле эптеп эле бүгүнкү күн менен жашай турган болсок, анда өтө кыйыныраак болуп калат да. Ошондуктан кечиктирилгис чаралар жөнүндө өзүнүн указдары дагы чыкты. Бирок ошонун астында ушу адеп ахлак боюнча биздин кыргыздардын үй бүлөлүк баалуулуктарын, анан ушу уят деген сөздү биздин такыр колдонулбай бараткан коомубузда ушунун баарын ордуна келтирүү боюнча биринчи указы чыкты. Мен ушунун баарын колдойт элем. Ар бир үй бүлөдө, көчөдө, айылда, республикада тынчтык болуп, ыйман ынтымак орномоюнча экономикадагы кылган иш аракеттерибиз жокко чыга берет. Негизи президенттин алгачкы указдары өзүңүз айтып кеткендей жуманын аягында чыкты. Анын бири мына менчикти коргоо жана ишкерлер менен инвесторлорду колдоо жөнүндө жарлык. Бул ошол жарлыкты карап көрсөк, ишкерлердин жана инвесторлордун жеке мүлкүн коргоону, мамлекеттик негизсиз бийлик ишүүсүн жокко чыгаруу боюнча мына чаралар деп жазылып турат. Анан негизи инвесторлордун ишениши менен кетпөөгө мына бардык бийлик аракетин кылып келбедиби канча жылдан бери да. Бирок тилекке каршы мындай аракеттер коррупциялык элементтер менен коштолуп келгени мына азыр ачык айкын билинип калды да. Мына жаңы бийлик келди, ошол жарлыкты ишке ашырууда ушундай фактыларды болтурбоого кандай аракеттер жасаш керек сиздин пикириңизде? Абдан туура. Ай деген ажо, кой деген кожо жумушка киришти. Эми жумалап эле тытмалай берсек, анда бизнесмендер, анан инвестордор эле чет жактан келген бөлөк тилде сүйлөгөн кишилерди айтып калышат. Биринчи кезекте бул Кыргыздын өзүнүн инвесторлору. Бул ыр жазганда деле, же болбосо барып кыяк тартканда, пианино ойногондо, же скрипка ойногондо биз аябай таң беребиз да. Анан өзүбүздүн оюбузда биз деле ошондой кыялданабыз. Бирок пианиного келгенде сейрек кишилер эле ойноп калат да. Композитор болуп ыр жазганды андан сейрек кезишет да. Анан бирок элдин баары ойлой берет, ошо мен оюмда кыйынмын, мен баарын жеңем дей берет да. Ошондуктан ушундайдан алыс болушубуз керек. Ошо акчаны иштеткен кишилердин дагы өзүнчө Кудайдын берген таланты болот да. Мисалы үйдө отуруп алып, 1 тыйынды 2 тыйын кылса болобу? Болот. 1 сомду 2 сом кылса болобу? Бирок өзүнүн үй бүлөлүк бюджетин 2 эсе көтөрсө болобу?
деген суроого жооп берип, андан кийин экономиканы мен билем десе, же болбосо менин оюм боюнча мындай болсо болот эле десе, жакшы болот эле да. Мына ошондуктан азыр эми ошо менчикти өзүнүн эмгеги менен тапкан, салыгын төлөгөн бизнесмендердин баарын коргой турган, колдой турган заман келди. Мына биринчи эле кадамдарында Садыр Нуркожоевич менен мурун дагы иштешип калганбыз. Сүйлөшүп калганда депутат жогорку кеңеш катарында айтсам, ушу экономика, финансы жаатын коргойм да колдойм. Салыктарын төлөп койсо, баардык инвесторлорго, чет элдик болобу, Кыргызстан инвестору болобу, баарына ыңгайлуу шарт түзүп берем дейт да. Мурунку бийликтегилердин көмүскөдө кылып аткан иштеринин баары астыга чыгып калды деп атабыз. Мындан ары дагы чыга берет. Салык төлөбөй эле койсоң болот. Мен сага крыша болом деп мына контрабанданы аябай көбөйтүп алдык да. Азыр мына 2005-жылы мен диагноз койгом, взаимозачет деген бала болчу. Бишкектен акча чыкпай эле, бир кагаздын үстүндө эле баарын салык төлөндү, алынды, кетилди кылып эле ошонто берип, биздин экономикабыз токтоп калган да. Азыр контрабанданын негизинде келип токтоп калды. Бул ушу салык төлөбөгөндүн кесепетинен да. Бул биринчиси. Анан экинчиси, бийликтегилер уялбай эле сен киреше канча табасың деп сурай баштады да. Бул инвесторлор, бизнесмендер киреше табайын деп аракет кылат да. Өзүнүн ою менен, өзүнүн эмгеги менен. Анан ошо кирешени бөлүшкүсү келбейт да. 30 жылдан бери капитализмди куруп келатабыз. Ошо киреше табайын деп эмгек кылат да киши. Аны ачыктан айкын эле, уже ак үйдүн ичинде, көк үйдүн ичинде эле сен кантип табасың киреше? Кирешең канча болот? Анан кирешең ошончо болсо мага бөлүшпөйсүңбү деп эле, сен ушунча киреше таба турбайсың, алдын ала мага бербейсиңби деп атып эле, азыр бүт бөгөттүн баары коюлуп калган да. Ошонун баарын эми жокко чыгарса, экономикасы жыла баштайт да. Негизи ошол жанагы көмүскө экономиканы алдык мындай ачыкка чыгаруу менен биз өлкө бюджетин дагы кичине чыңдап алабыз да. Туура эле, мына азыр мен сиздерге мына телефонумду атайын койбой жаныңыздарга алып алдым. Ушул телефонду эле киргизип койгула деп мен 5 жылдан бери суранып келатам да. Мына 2015-жылы бюджет кодексин жаза баштадык. Ачык көрүндүгү, ким канча акча төлөп атат, каяка кетип атат. Мен 2012-жылы финансы министри болуп турганда 1-январда англис, кыргыз, орус тилинде бүт бюджет сыртка чыгаргам. Анан ошондо эле ушу фискалдаштыруу боюнча товарды каяктан келгенин, канча баада сатылып атканын баарын көргөн системаны орнотуп коелу дегем да. Бир эле ушу контрольно кассовый машина виртуальный. Ушунун эсебинен киргизип койсок, биз жылына 40 миллиард сом алабыз да. Мына азыр биздин укук коргоо, фискалдык системалардын баары коррупция менен күрөшүп атабыз, бюджеттен уурдаштык деп мына азыр 2 миллиард, 3 миллиард мына биз топтодук деп айтып атышат да. Бюджетке эмне үчүн 40 миллиард түшпөй калды деген суроону эч ким бербейт. Анткени ошо салык төлөбөгөндөрдүн үстүндө жалаң ошо бийлик мүмкүнчүлүктөрү бар. Крышалары бар, фискалдык органдар баары бири-бири менен чырмалышып, ар бири токмоктун жанында посттун үстүндө целый банда пайда болуп калган ОПГ да. Организованная политическая группа да. Политическая группа. Бул боюнча Сооронбай Шарипович дагы эң биринчи отурумунда айтты эле, тилекке каршы ошолорду жокко чыгара албай койду да. Ушундай группировкалардын ишинен кийин жанагы ушундай группировкалардын баарын жок кыла турган кенедей эле ушу азыркы цифровой технологиялар да. Товар каяктан келди? Баарын санариптештирип алса. Мен 2017-жылы Сооронбай Шарипович Кытайга чогуу алып алган, госвизит болуп атканда. Анан мен жанымда ошо комитет по реформамдын төрагасы отуруп калыптыр, бир 3 саат сүйлөшүп отурдук. Анан ошо цифровизация боюнча Кытайдын кандай жетишкендиктери бар деп. Анан мен 2012-жылы ушу Кытайдын кредиттери аябай кыска убакытта болуп атат, баасы чоң болуп атат. Анан жалаң эле ушу инфраструктуралык проект алып кантип беребиз деп мен каршы чыккан үчүн жумушу жок калдым да. Анан 12-жылдан 15-жылга чейин Кыргызстандын ичинде бир топ вуздарга, ошонун ичинде Ожгууга эле 9 жолу лекциямды окудум. Ошо Кытайдагы экономикалык феномендер кантип өсүп чыгып кеткен депчи. Анан азыр барсаңыздар Кытайда ошондо Исхак Абсаматович Масалиев бир 10 күн эртерээк барып калган экен баласы менен. Анан ошондо айтып калды, 40 миллиондон ашкан Пекинде бир дагы жолу акча чыгарып төлөгөн жокмун. Баары эле телефон менен төлөп атышат дейт да. Анан тамашалап калды, ушуну Акылбек Үсөнбековичке тапшырсаңыз бүтүрөт эле депчи. Анан ошондон бери аракет кылып жүрөм, бирок киргизишпейт да. Буга саясий эрк менен эле киргизип койсо, жылына 40 миллиард сом ушу контролдук кассовый машинеден эле. Муну элдер туура түшүнүш керек. 6,5 миллионго жакындап баратабыз. Баарыбыз бекер эчтеке алган жерибиз жок. Баарыбыз төлөп атабыз да. Ошонун баанын ичинде семишке болобу бир стакан, же болбосо квартира сатып алып атасыңбы, ошонун ичинде салык турат.
Анан ошо салыкты бюджетке беришибиз керек. Бул өлкөнүн анан жанагы жетим жесирлердин акысы да. Ушуну төлөп коюш керек да. Тилекке каршы чөнтөгө түшкөндөн кийин чыкпай калып атат да. Азыркы цифровой технологиялардын баары тең сен сатып алып атканда эле казынага салыгы кеткен технологиялар даяр турат да. Анан ушуну киргизе албай атабыз. Буюрса ушул жылдын аягына чейин эгерде ушуну киргизе турган болсо, мен жакшы эле өзүмдүн депутат коллегаларымга азыр мына бүгүн 11-де коалиция көпчүлүк болот. Силер мындай так милдеттемелерди койбойлу өкмөттүн астында. Эмди ушул жылдын аягына чейин биз Тажикстандын бюджетине жетейли. Алардыкы 2 миллиард 400 миллион да. Биздики 1 миллиард 700 миллион доллардын тегерегинде эле болуп калдык. Акыркы 2-3 жылда эле артта калып калдык да. Мурун жок дегенде СНГ мамлекеттеринде тайкелерибизден астыдабыз деп мактанчыбыз да. Азыр болсо алардан да артта калдык. Алар мына Рагун деген чоң кесин куруп алды. То есть экономика жагынан биз аябай эле эң артта калган өлкөлөрдүн бири болуп алдык да. Мына ошондуктан астыга чыгыш үчүн жаныбыздагы мына кошунабыз 2 миллиард 400 миллион алыптыр. Эмдиги жылдын аягына чейин Арменияга жетейли, алган доходуна. Армения 3 миллион калкы менен Ош областында эле территориясы. Анан алардык 3 миллиард 200 миллион доллардан ашты да. Анан 3 жылдан кийин болсо Грузияга жетейли. Алардыкы уже 6 миллиард долларга жакындап калды кирешеси. Экономикасы биздикинен деле көп айырмаланбайт. Салыктын түрлөрү деле ошондой. Бирок алардын баары ушу цифровой технологиялардын баарын киргизген, контрабанда дегенди жоюп атышат, түп тамыры менен жокко эс алып барышты. Анан ошонун негизинен ушуга чыкты. Мына эгер 3 жылдын ичинде бир 5-6 миллиард долларга чыгара турган болсо, анда биздин мугалим, врачтарыбыздын баары дагы 500-800 долларга чейин айлык алып калат. Укук коргоо органдары 1000 доллардын тегерегинде алып калат. Эгерде ушундай жакшыраак иштесе экономикада баары алдыга жылат да. Бирок тилекке каршы экономикада дагы мисалы врачтар келип диагноз койгондо биз макул дейбиз да. Макул деп ошо дарысын ичебиз, болсо операцияга жатабыз. Экономикада болсо бүт 6 миллион киши мен билем дей берет да. Ошондуктан мен ошо угуучуларга кайрылып кетет элем. Бүгүн отуруп өзүңөрдүн доходуңарды жазып, канча доход алып келип атат. Доход алып келип аткан кишинин колу бутун жууп, атаңбы, апаңбы, балаңбы, келинчегиңби, кимиси болсо дагы ошо келген акчаны сыйлап, ошону кантип да бир 5-10% көтөртөм. Балким ушу жакшыраак мамиле кылсам көбүрөөк акча алып келеби деп доходду көтөрсө. Анан расходду азайтса, бир 10%-гачы. Анан ошентип жылдын аягына чейин өзүнүн бюджетин 2 эсе көтөрсө, андан кийин анан көчөнү кантип оңдосом болот, айылды, районду деген ойлор керек да. А булар сразу эле президентке жок болгондо Чымкырык депутаттарында кереги жок дешип эле көрүнгөн сөздөр менен айтып эле анан кыйын боло бергенде өтө кыйыныраак экен да, мындай жооп бериш дагы бирдеме деп айтыштыр. Сиз айтып атпайсызбы, ачыктык керек депчи, бизнесте дагы, экономикада дагы. Бирок мына санариптештирүү тууралуу биз 2-3 жылдан бери эле сөз кылып келатабыз. Бирок тилекке каршы түндүк дагы толук кирелек жана системачы, мамлекеттик госоргандардын карым катнашы тууралуучу негизи ушу санариптештирүү маселесине кандай азыркы күндө конкреттүү түрдө көңүл бурулуш керек? Азыр президенттин милдетин аткаруучу Талант Туртуманович Мамытов менен неотложных мерах по активизации внедрения цифровых технологий деп киргиздик. Тилекке каршы баягы биз айтып коюп эле, анан ойдун баары кээде кагазга чыгып калат, ошо боюнча токтоп калат. Мен азыр Садыр Нуркожоевич 5 указ чыгарды. Өз эле администрациясы 5 жумушчу топ түзүп, анткени апрелде конституциялык реформа болсо өзү премьер-министр болот да. Ошондуктан 1-июнга чейин күтпөй эле азыр жумуш иштерди түзүп эле, азыркы премьер-министр 1 айдын ичинде, 1-июнга чейин эмес, 1 айга чейин эле бүтүрүш керек. 30 жылдан бери биздин ыйыбыз, чырыбыз, тажрыйбабыз баары болуп калды да. Билгенибиз, билбегенибиз баары көрүнүп калды кимдер экени. Ошондой эле 5 топту түзүп туруп эле ошо 5 тармактагы проблеманын баарын чечип коюш керек да. Мына ушундай шактарга барыш керек. Ал эми 2012-жылы мен Дастан Зогоев деген жигитти өзүм жумушка алып Минфинге. Ушу кайсы акча Минфинге канча түшүп атат, канча кетип атат. Ушунун бүт баарын ачык айкындыкка чыгарайлы деп, жана 1-январда англис, кыргыз, орус тилинде чыгардык деп атпаймынбы? Бул Сингапур болобу, Швейцария болобу дейт. Сингапурлар ушундан баштаган да. Анан ким салык төлөсө аларды сыйлайлы, салык төлөбөгөндөн сурайлы. Жеке эле укук коргоо органдары эмес, фискалдык бүт эл сурасын деп, канча салык төлөгөнүн билсин деп атабыз. Мына ошол эркинде кадамдарга барып, аны Эстонияга жумушка жиберген, окууга жиберген да. Окуудан келгенден кийин айтты, Эстонияда ошо X-Road деп коет экен, азыркы түндүктүн базасы да. Ошо программаны бекер беребиз деп атат Акылбек Сөнбекович. Албайлыбы деп. Анан ошону алып келгенбиз. 2012-жылдан бери ушуну киргизе албайбыз да. Мен айтып атам, Эстониянын даяр программасын алып киргизип эле эрк керек. Ошо менен кетпейли. Мына азыр 1-январдан баштап бүт госоргандардын баары тең элдерден справка сурабаш керек.
Баары өзүлөрү, эгерде ошо заявлениясы келсе эле, өзүлөрү өкмөттүн органдарынын ичинде өзүлөрү таап алыш керек да. 1 марттан баштап бүт баары тең ошого өтөт. Азыр баары даярданып атат да. Мындан ары справканы эч ким талап кылбаш керек. Анан элдин баары ошого өтүш керек да. Мына азыр ушундай кадам менен кетпесе, анан бирок Эстонияда дагы дүйнө жүзүндө бардык жердин баары цифровизацияны фискалдаштыргандан башталган да. Бул цифровизация дегенде эл кичине адашып жүрбөй, биринчи госоргандардын ичиндеги өзүнүн арасында кагаз тарабай жалаң электрондук форматта цифралар менен алмашсын дейт. Экинчиси бизнес менен өлкөнүн ортосунда карама катнаштар. Анан үчүнчүсү эл өзү шайлаган өкмөт менен өлкөнүн ортосундагы ымалалар да. Мына биздин жанагы указ боюнча дагы, менин оюм боюнча дагы ушу жылдын аягына чейин бир дагы киши кыйналбай калыш керек. Мына ГРСте чыр-чатактын баары болуп атабы? Муну бүттү баарын жоюп салып эле программаны киргизип койсо болот. Мына бөлөк мамлекеттердин баарында мен сатасыңбы деген программа чыгат, өзүңдүн кодторуңду, өзүңдүн цифраларын киргизип коюп сатам десең, мен алдым деген киши жазып коет, болду. Болду. Ушундай технологиялардын баары ушунчалык жетишти, элдин баары көзү жетип атат. Азыр интернет пайда болду, туурабы? Рахмат. Акылбек Үсөнбекович, мына сиз жогоруда айтып кеттиңиз, жана ишкерлерди, бизнести коргоодо жанагы мен сенин маселеңди чечип берем деген ортомчуларсыз акыбалга жетиш үчүн мына алгачкы указдар чыга баштады дедик, инаугурацияда президент да баса белгиледи дедик. Анан сиз мисалы 2-чи, 5-чи, 6-чы чакырылышта депутат болуп келесиз да. Ушул сиз айткандарды, азыр алдыдагы кечиктирилгис милдеттерди ишке ашырууда мыйзамдык базаны да чыңдоо зарылчылыгы бар да. Мыйзамдык базада бир чечкиндүү бир мыйзамдар даярдалышы керекпи? Абдан керек. Мына биз 30 жылдан бери эле мисалы бир проблема бүгүн тоголокто. Ушу тоголок проблеманы чечейли деп президентке, премьерге кирет да. Анан ал виза коет. Карап көргүлө, же болбосо чечкиле, мыйзам ченеминде депчи. Мыйзамдар мурда күнү кабыл алынган, өкмөттүн токтомдору көчө кабыл алган. Өкмөттүн токтомдору 4 бурчтук, мыйзам болсо 3 бурчтук да. Ушу адашып эле анан баягы тоголокто. Анан президенттин тапшырмасын алып чыгыш керек. Анан баягы 4 бурчтуктун ичине киргизип эле, анан четтерин кескилеп, өгөлөп эптеп тоголок кылайлы дейт да. Четин кесейин десе эле АКС прокурор Фимпол бар басып калат, жатып эле. Мына премьерлердин трагедияларынын баары ошо да. Мен айтып атам, тоголок проблема болсо, тоголок токтом токубайлы. Анан топ-тоголок мыйзам кабыл алып коелу. Мурунку мыйзамдардын баары мурунку убакта болчу. Мурун керек болчу. Ошондуктан аякка барбаш керек да. Мына Грузиянын успехи ушунда турат да. Бүгүнкү проблема барбы? Бүгүн чечейли. Эртеңкини болсо биз каяка баратабыз, айтпайлы. Европа Союзундай жакшы мамлекет бололу деп атабызбы? Анда ошонун мыйзамдарын коюп коелу. Анан эч жерден оңдолбогандан кийин эч жерин кеспесең укук коргоо органдары да келип сага тийишпейт да. Ошондуктан мыйзам базаларынын баары инвентаризация болуш керек. Мындан кийин келген парламент ошо иштебеген мыйзамдын баарын жокко чыгыш керек. Мына мен такай айтам, элдин баары соревнование да. Эми мыйзам жазды деп, жылына 200 мыйзам кабыл алабыз. Эмки парламент, Кудайдын буйругу менен ошо жака барган кишилер, ошо спикерлер, алар ушу элге жардам бербеген, иштебеген, мааниси жок мыйзамдардын баары бул 6000ге жакындап кетти. Керектүү мыйзамдардын саны 600 эле болсо, ага өзгөртүү толуктоолорду киргизип атып 6000ден ашырып ийдик да. Азыр ошо 6000дин баарын мына жылына биз 500дөн 1000ден иштебеген мыйзамдын баарын жокко чыгардык. Керек болгон мыйзамдар эмнеге иштебей атат деп контролго алдык деп ушу жака көңүл буруш керек да. Дагы бир жарлыктын бири бул Кыргыз Республикасынын ген казуу тармагын деформалоо маселелери жөнүндө жарлыкка кол коюлуу. Аны мына айтып кетсек, ген кодексин кабыл алынган учурда карата лицензиясы бар жана жалпы мамлекеттик маанидеги жер казынасын иштеткен ишканаларды кошпогондо уставдык капиталдын мамлекеттин катышуусу 100% болгон улуттук ген казуу компаниясынын жана жалпы мамлекеттик маанидеги жер казынасынын участкаларын иштетүү каралат деп атат да. Бул эмнени түшүндүрөт? Мына ген 100%дык деп атпайбы? Мен өзүмдүн кандидаттыгымда дагы анан докторлук диссертациям колдоп атканда дагы ушуну киргизейин дегем. 20 жылдан бери ушуну киргизе албай жүргөм. Мына ошо эле кара кече кенин алайлы да. Советтер Союзунан бери биз запасын билебиз, бир 500-600 миллион тоннага чейин жетет деп атабыз. Андан аркысын эч ким изилдей элек. Балким 1 миллиард, 2 миллиард тоннага чейин дагы көмүрүбүз бар да. Бирок ар кайсы жердин баягы жеңичинемби тигиндей мындай эптеп лицензияларын алып алган, ар кайсы жерин чукуп атышат да. Ошо мына 1 миллиард тонна бизде ошол жерде ген болсо, көмүр болсо, жок дегенде $1 десек дагы $1 миллиард элдики болуп атпайбы?
Калгандары эмне канча инвестиция алып келди. Азыр ошонун баарын караш керек деп атабыз да. Же болбосо мына Алайда Алмабел деген аябай чоң тоо кени бар да. Узгенде Узгенский массив деп коет. Негизи эле Кыргызстан ушу жалаң көмүрдүн үстүндө турат да. Ошонун баарын ар кайсы кишилер алып алган. Кыргызстандын ичиндеги ишкерлердин мүмкүнчүлүгү жок. Кенеде 1-2 трактор менен чапкылап казып эле, анда салыгын төлөбөй эле сатып атышкандар андан көп да. Чоң компанияларга жол берген эмеспиз да. Мына ошондуктан бул конституциябызда жазгандан кийин бүт байлыктын баары элдики дегенден кийин биринчи 100% элдики болуш керек. Анан эгерде чет элдик инвестор чакырсак сен канча салым салгантасың? Болуптур. 2 жылда сен кайра өзүңдүкүн өзүң актайт экенсиң, же 3 жылда актайт экенсиң. Дагы 2 жыл ген аласың дагы 5 жылдан кийин баарын кыргыз элине чыштайсың деп кеткенди белгиленет да. Азыр ошондой чоң гендин баары бирөөгө берилип кетти деп эле кетип калбастан баары бүт элдики болот. Анан элден ачык айкындуулук менен биз ошону иштете турган кыргыз жигиттерди алып келишибиз керек. Мына мага Садыр Нуркожоевичтин дагы бир кадамы жакты. Бул чет жактагы мамлекетте жүргөн биринчи очередте ошо профессионал балдарыбыз келсе деп, мына Теңиз Бөлтүрк деген жараныбызды алып келдик да. Ал азыр Центара компаниясынын кеңештер советинин директоруна кирди. Азыр бүт анализдердин баарын даярдап атат. Мен Кыргыз жигити? Кыргыз жигити өзү. Канаданын дагы жарандыгын алган, бирок Кыргыздын жарандыгы менен калып калган. Бул биринчи ласточка да. Мындан кийин дагы бир 20-30 50 эле кишибиз келсе ушундай деңгээлде биз баарын астыга жылдырып кетебиз да. Мына энергетика тармагында боюнча да өзүнчө указ чыкты. Ал жерде дагы аябай чатак нерсеге келип такалдык да. Ал жерде жана тышкы карыздын баарын төлөгөнгө, экономиканы оңдоп кетиш үчүн электр энергия керек да. Электр энергиябыз жок. Эгерде азыркыдай эле башаламандык кете бере турган болсо, анда 1 апрель эмдиги жылы Токтогулдагы суубуздун басымдуулугу түгөнөт. 6-7 миллиардка барып эле токтоп калышы мүмкүн да. Ошондуктан энергетиканы оңдомойчу экономика конулбойт да. Мында экономикада да эбепке себеп болуп кете берет да. Койду семиз жакшы бакпасаң, жүн жакшы болбойт, төл жакшы болбойт дегендей эле ар биринен бирден кете берет да. Мына азыр энергетика тармагында дагы кечиктирилгис чаралар менен аракет кылышыбыз керек да. Акылбек Үстөнбекович жана жогоруда ошол ген тармагын иштетүү жөнүндө сүйлөп атып, элдики дегенди айтып, албетте элдики, бирок ошол эле учурда биз чет элдик инвестор болобу, ата мекендик өндүрүшчү, ата мекендик инвестор болобу, эмнегедир баягы жергиликтүү ошол ген чыккан жер болобу, же ошол өндүрүш иштеп жаткан жер болобу, карапайым эл менен ошол жергиликтүү эл менен ишкердин ортосундагы карым катышты алаканы жөнгө сала албай келебиз да. Же бизге ошондой сезилеби? Анткени инвестор дагы, ишкер дагы өзүнүн баягы иштетип аткан бизнеси корголушун каалайт да. А биз элдики дегенди бир башкача кабыл алып эле сөзсүз бир баса калыш керек, же талаптонош керек, же жаап салыш керек, же талкалаш керек деген нерсе бар бизде. Ушундан кутулуунун жолун эмнеден көрөсүз? Бул жалпы кыргыз элиники деген, кыргыз элинин атынан кыргыз өкмөтү кол койгон документтин баары иштеш керек. Бирок мыйзамдуу биз ошо жергиликтүү бийликти да, жергиликтүү элди дагы Кудай ошо кендин жанына бекер жараткан жок да. Ошонун таламын талашканды үйрөнө албай атабыз да. Жең ичинен баарынан Бишкектен чечип коюп эле анан кетип калып атабыз да. Мына мен 10 жылдан бери айтып жүрөм, мына айыл өкмөткө 10% берейли, районго 10% берейли, областка 10% берейли, 70% кыргыз өкмөтү алсын. А 30% бөлүнбөй турган, сатылып кетпей турган беркилердин макулдугу жок. Ушундай механизмди түзөйлү да кетейли. Бул биринчи жолу. Экинчи жолу Норвегияда болсо больница, школа, анан дагы ошо эркинде ошо жергиликтүү жашаган тургундарына керек эмне болсо, ошонун проектилери баары иштелип чыккан экен. Баары тең турат, плавательный бассейни менен, симфонический залы менен, мисалы школдор болсочу. Ошо эркине алат экен дагы инвестор биринчи келип ошону куруп бүтөт, расходтой эле. Жанагы геология разведка кылгандай, же болбосо станок, бир экскаватор сатып алганда биринчи ушуну бүтүрөт экен. Ал андай деле чоң акча болбойт. Ошону бүтүргөндөн кийин анан калган жумуштарына киришет экен. Бул бир жагы. Анан экинчи жагы өтө эле катуу чырлардын баары болуп аткан бул экология да. Мына мен бир топ эле президенттерге, өкмөттөргө ошо программаны жазып атканда такай жазам, эколого-экономикалык приоритет болуш керек. Эгерде экологияны бузса, бир да проект иштебеш керек деп. Мен ошо принцип менен бир да жолу тайыл электим, такай ушуну айтып келатам. Ошондуктан биз Евросоюздагы экологиялык стандарттарды киргизишибиз керек. Жана азыр охрана окружающей средага Динара Асиевна кирди, а киши мени түшүндү. Ушу экологиялык стандарттарын киргизип койсок, алар ушу жанагындай бузууларга, же болбосо жергиликтүү элдин наразычылыгын алып келбейт.
Мына жакында эле көрдүм, мен айылдын үстүндө турат экен, жанагы хвостохранилище деп сууларын куйганчы. Суу агып келатса ошонун жанында турат экен. Мындай стандарттар болбош керек да. А бияктан болсо жеңичинен баарын чечип алат, а чет элдик инвестор билбейт да. Алар ойлойт, мыйзамдын баары иштейт экен, Бишкектегилер макул десе, жергиликтүү бийликтин баары макул дей берет экен да, биз тиякта иштей берели дейт. Аяка барса, бияктагы биздин стандарттын баары эски. Же болбосо карабай туруп акча алып коюп бүтүрүп койгон. Мына ошондой чыр чатак. Демек, жергиликтүү элдин кызыкчылыгы корголбой калгандан маселе чыгат. Кызыкчылыгын алдын ала тактап. Мына ар бир айыл өкмөт, мына 480 айыл өкмөт бар да. Ар бир район бар 46. Анан 7 область бар. Ошо 7 областтын губернатору, райондун акимдери, айыл өкмөттөгүлөр, депутаттар баары чогулуп алып, биздин кызыкчылык эмнеде? Кагазда. Эгерде алтын чыгып калса эмне кылабыз? Нефть чыгып калса эмне кылабыз? Биздин кызыкчылыктарыбыз момундай болот деп кагазга түшүрүп, кыргыз өкмөтүнө берип коюш керек да. Мына бир инвесторлор келип калса мындай. Силер биз аны конок куда тоскондой тосуп алайлы, бирок биздин талап момундай деп аткарылышы керек деген. 100% деп этиңизби жанагы Кыргызстандын мындан кийинки келдери. Ошондо биргелешкен буга чейинкилерге тийише албайбыз, бирок мындан кийинкилер бар да, мисалы ошол эле жетинчи жөнүндө айтып атабыз. Сандык деген бар, мен өзүм Нарын областынан болом, аякта аябай чоң гендерибиз бар да. Мына ошолордун баары 100% өлкөнүн карамагында үлүшү менен иштетилиш керек да. Ошол 100% деп атпайбы, мына буга чейинкилерге тиешеси жок дедиңиз, бирок баары мисал келтирип кетсек да, мына үлүшү Кыргызстандыкы көп болгону менен убакыт өткөн сайын бир кандайдыр бир мындай ультиматумдар болобу, башка бир шарттарга байланыштуу Кыргызстандын үлүшү кээ бир компанияларда өтө азайып кеткен да. Ушуну болтурбаш үчүн бир указда, ушул жарлыкта бир конкреттүү чаралар барбы? Бар, бул жанагы горный кодекс деп атат, ошону механизмдерин иштеп чыгыш керек деп атат. Мына биз эгерде эми Сингапур болойлу десек, Сингапурдун ошо 30 жыл мурунку мыйзамдарын кабыл алышыбыз керек да. Биз болсо бүгүнкү Сингапурдун мыйзамдарын кабыл алып алып, анан элдер наразы болуп атпайбы, эмнеге бул мыйзам иштебейт депчи. Ошондой эле Финляндия менен Норвегия биздикиндей кичирээк өлкөнүн мыйзамдарын алып карап көрүш керек да. Мына ошо Финляндияда экологиялык эң тазалык ыкмалары менен гендерин иштеткен да. Мына мен ошон үчүн сунуш кылып атам. Мына 5 жылдан бери ошо Скандинавия өлкөлөрүнүн парламент аралык жумушчу тобун жетектейм. Ошолордун кодексин алып, анан бизге киргизип коелу деп атам да. Мына ошол экиге жараша анан кийин иш кыймылдатышыбыз керек. Жанагындай жергиликтүү кызыкчылыкты сакташ керек деп атпаймынбы? Республикалык деңгээлде дагы өкмөттүн, кыргыз элинин кызыкчылыгы эмнеде? Ошонун баарын дагы тактап, жазып коюп коюшубуз керек. Анан чет элдик инвестор болобу, ички инвестор, мына биздин кызыкчылыктар ушундай. Каалайсыңбы иште? Каалабайсыңбы? Анда бөлөк шагың менен иштей бер деп коюш керек да. Биз эчтеке баарын чечем, келе бергиле дейбиз. Анан келгенде алар эми эң эле чоң президентке кирип чыккандан кийин ойлойт да, калганы баары бүттү экен деп. Биздики жаңы жумуш ошондо башталат да. Андай кылбашыбыз керек да. Биз мына баардык мына Кыргызстан боюнча биз футбол ойнойбуз дедикпи анда, баарыбыз тең футбол ойнойлу да. Биз Бишкекке келгенде футбол ойнойбуз, областка барганда баскетбол дейбиз. Айылга барса, аякта болсо улак тартышкен да. Анан баары баш айланып калып атпайбы. Демек, жалпы бир бирдиктүү максат кызыкчылык болуш керек. Максат кызыкчылыктын баарын эл билиш керек. Маалымат жеткирүү да маанилүү экен да демек. Маалымат да жеткирүү, анан ошонун ыкмалары, эрежелери да макул. Мына турмушка чыгып атканда деле туттуңбу деп сурап атпайбы? Туурабы? Жакшысы, жаманы менен баарын билип туруп сен туттуңбу дегенде туттум дейт да. Бирок ошондо сен бирөөнүн үй бүлөсүнө баратасың, бирөөнүн үй бүлөсүнүн башын алып атасың, билесиң да. Жакшы, жаман баардык жагын. Бирок ошо туттум дегенден кийин болду эми. Мындан ары өмүр бою кол кармаш жүрөйүн дегендей ошондой ыкмага келишибиз керек да. Акылбек Усманбекович, бүгүнкү күндө көпчүлүктү кыргыз коомчулугун кызыктырган маселе жана биздин балдардын, кыздардын баягы өнүккөн, көп нерсени түшүнгөн, бирок чет жерде ишкерлик кылып жүргөн. Жана айтпадыңызбы, бир жигитти алып келип атабыз деп. Ушундай адамдарды, ушундай биздин кыргыздын патриот уул кыздарын айрыкча өндүрүш тармагында, кайра иштетүү тармагында өзүбүзгө тартуунун дагы кандай жолдорун көрүп турасыз? Анткени президент жанагы кызмат боюнча дагы, мамлекет кызмат боюнча дагы указга кол койбодубу? Ал боюнча дагы иреттешибиз керек, бирок эми баары эле айтып атпайбы, бул чиновниктерди жок кылыш керек, бюджеттен акча алгандарды азайтышыбыз керек деп. Бюджеттен алып аткан кишилердин саны акчаны 368 миңдин тегерегинде да, бир 5-10 миң ылдый өйдө болуп турат. Жумушка жарактуу кишилерибиздин саны 3 миллион 700 миң биздечи. Бир 10%га жетпеген кыргыздын жарандары ошол жакта иштеп атат да.
Анан келген президентке, келген премьерге эле кыскартабыз 10% дейт да. Кыскартканда 36-37 миң кишини кыскартыш керек да. 36-37 миң киши деген бул 10 кумтөр. Туурабы? Же болбосо 5 камбар ата 1, 7,5 миң киши иштейт деп атабыз, камбар ата 1ди баштаса. Анда 5 камбар ата 1ди жумуш орун ачып туруп анан кетириш керек да. Эң чоң жумуш орунду түзгөн бул өкмөт өзү да. Мисалы бул жерден андан көрө айтыш керек. Мына азыр Кыргыз почтасында 4,5 миң киши иштеп атыптыр. Биз Кытайдан аябай чоң груздарды, товарларды жөн эле жанагы ТНП кылып эле Дордойдон сатпастан биз ошолордон посылкаларды биздин Кыргызстандан алып анан Россияга, анан Индияга кетиребиз. Сен давай 4,5 миң эмес 20 миң киши жумуш орун түзөсүң деп ошол жака менеджерлерди коюш керек да. Телекомдо 4,5 миң киши турат. Кыргыз алтында баланча миң киши экен. Силер давай көтөрөсүңөр, фондовый рынокко чыгарасыңар, прибыль алгыла деп. Бул бир жагы да. Анан экинчиси жанагы айтып атышпайбы, мында патриоттор келип эле иштей бербейби. Патриоттор бияктан өзүнүн ордун таба албагандыктан дүйнө жүзүнө кетип, Google'да, мына ошол эле биздин Теңиз Бөлтүрк деген жараныбыз Канадада 3,6 миллиард доллар турган проектин өзү проектировать этип, турмушка ашырып жүргөн балдардын бири да. Анан мунун саатына төлөп беришет азырчы. А биз болсо баарын жөн эле келе бер дейбиз да. Жөн эле эч ким келбейт. Алар ошол жакта үй бүлөсүн багайын деди, өзүнүн ордун тапты. Мына бул жерде Кытай мындай ыкма кылыптыр. Эгерде ушундай кишилер керек десе, аларды чакырып келген, өзүнчө фонд түзгөн. Мен муну Сазыр Нуркожоевичке дагы сунуштадым. Өзүнчө фонд түзүп койгон, анан мындай сунуш менен алар кайрылышкан. Давайте биз анда Google'да же Facebook'та кайсыкта биздин балдарыбыз иштеп жүрөт. Кыргыз өкмөтүнүн атынан алар менен сүйлөшөйүк. 3 жылга контракт менен бизге берсин. Биз ошол жакта алып аткан акчасын өзүбүз төлөп берели фонддон. А Кыргыздын иштеп аткан жарандардын ичинде азыркы алып аткан эле зарплатасын алсын. Бирок счетуна жанагы силер алып аткан зарплатаны да коелу. Эгерде жакшы 3 жыл иштесе, биз дагы 2 жыл калып калабыз, бирок 5 жылдан кийин муну жогорураак позицияга кайра алып калганга силер макулсуңарбы деп саясий чечим менен ошондой сүйлөшсө, бир дагы мындай чоң компаниялар отказ кылбайт. Алар деле бардык элдерге жардам берели деп аткан ниети менен жүрүшөт да. Мына ушундай ыкманы Кытай колдонгон да. Ким кандай чоң профессор болбосун, Гарвардда сабак берип атабы, анда сен ошо Гарварддагы акчаңды сага төлөп берип турабыз. Сен Пекинский университетке кир. Ушул жерден биздин балдарыбызга дагы сабак бер. Пекинский профессорлор алып аткан зарплатаңды ал, бирок тигил акчаңды дагы биз төлөп берип турайлы. Деп анан бүт ошо дүйнө жүзүндөгү эң кыйын мугалимдердин баарын өзүнө чакырышкан биринчи кадамында. Андан кийин чоң корпорациялардын баары да кошого өткөн. Ошентип отуруп алар дүйнө жүзүндөгү кыйын өзүнүн Кытай өзү түпкүлүгү Кытай, бирок бөлөк өлкөлөрдүн жарандарын баарын чакырып келип, анан ошолорду алып кеткен да, колго кармап. Биз мындай аябай этият кадрларга саясат кылбасак болбойт. Бизде Алдашев деген раматтылык болуп кетти. Абдан кыйын юрист балабыз бар эле да. Анан суранып отуруп, биз ошону Центара компаниясына совет директоровдун кеңешине киргиздик да. Анан биздин парламентке келип калганда эле сенин айлыгың канча? Сен 4 миң алып турбайсыңбы доллар? Эмне кылдың деген маселе чыгат. Сен президенттен көп алып турбайсың деп көрүнгөн намысына тийишкен сөздөрдү айтты эле. Чак заявление жазып алып кетип калды да. Ал жигит бүгүн Кыргызстанда дүйнө жүзүндө саатына $150 $350, $500 чейин алып элге консультация берип аткан да. Анан кыргыз элине кызмат кылайын деп бүт англис тилиндеги кагаздардын баарын иштеп көнүп келаткан баланы биз өзүбүздүн ушундай маданиятсыздык мамилебиз менен кетирип алдык да. Бизде Facebook пайдалануучулар да пикирлерин билдирип атат, Салтанат, айрымдарын окуп коелу. Альберт Эсеналиев көмүскө экономикада 45-50% ошолордун баарын ачыкка чыгарып, контрабанда, ГСМ товарларды менен күрөшүп, мамлекеттик салык төлөбөй качкан фирмаларды ачыкка чыгарып, аеосуз алар менен күрөш жүргүзүп иштешсе эле, Акылбек Жапаров айткандай 45-50 миллиард сом салык болмок, бюджетти жапсак болот эле. Мурда эле эмне үчүн айткан жоксуз ушул маселелерди дейт. Мен мурда айтып элем, мага мүмкүнчүлүк берген 2005-тен 2008-жылга чейин мага мүмкүнчүлүк берген. Анда мен экономика жана финансы министрин башкарып тургам, фискалдык саясаттын баары колумда болчу. Ушу мен айтып аткан нерселердин баарын жасаган үчүн бюджет 3 эсе көтөргөнбүз. Биз мисалы Грузия менен тең тайлашып аткан мисалы убактачы. Ички дүң продукциябызды 2 эсе көтөргөнбүз да. Мен билем, экономикада туура саясат жүргүзсө, биздин экономика дүрүлдөп өсүп кетет да. Бирок туура саясат жүргүзгөн бул контрабанданы жокко чыгарат.
көмүскө экономикада жүрүп чоң акча алып жүргөндөрдү жокко чыгарат. Мына көп эле кишилердин баары эми карапайым элдерге мен таарынбайм, бирок мен жанында жүргөндөр деле, тегеректе жүргөндөрдүн баары билет да. Алар билет, эгерде бул мүмкүнчүлүк берсе Акылбек Үсөнбек Жапаровго, анда биз салык төлөп калабыз. Азыркыдай чоң киреше албай калабыз. Андан көрө муну тиягынан биягынан кылып эле, муну мындай китеп жаздырып эле элге сабак окутуп койсок деген кишилер андан көп да. Мына контрабанда деген бүт биздин өзөгүбүздүн баарын талкалаган ошо да. Алардын крышалары ким экенин да элдин баары билет да. Анан ушундай болуп аткан нерсени биз жокко чыгармайынча оңоло албайбыз да. Сиз көмүскө экономика деп калбадыңыз. Мына айрым азыркы маалыматтарды Facebooktан деле карап көрсөк, кээ бир компаниялар, аябай чоң эбегейсиз акча тапкан компаниялар мына бюджетке 100 миллион сом, 100 миң сом бир жылына салык төлөп коюшат экен да. Анан быйыл мына аябай текшерүүлөр көбөйүп баштаганда бул бизнеске көрсөткөн давление деген да сөздөр чыкты да. Ушул тарапты мындай жөнгө салуу боюнча элге түшүндүрүү иштерин кандай жүргүзүш керек мисалы үчүн? Жүргүзүш керек. Эгерде салык төлөгөн компания болсо, өзүнүн объемуна жараша, мына биз азыр эмне көмүскө экономика десек көп этибар бербей атпайбызбы? Бизде ички продукциябыз бир 600 миллиард сомдун тегереги деп атабыз да. 25% болсо мына канча акча? Туурабы? Жок, 50% болсо 300 миллиард сомго жакын продукция, соода саттык, кызмат көмүскөдө жүрөт деп аткандык да. Мунун бир 15% салык болуп түшүш керек эле да. Мына бюджетке түшпөй калып аткан акчанын көлөмү да. Бир мындай эле караганда 45 миллиард сомго чейин түшпөй калып атпайбы? Жөн эле мындай ушу көмүскө бүгүнкү экономикада эле да. Ошондуктан эгерде оборотуна жараша плюс-минус анча-мынча кемчиликтер кетсе, аны бухгалтерлер, салык инспекциясы өзү таап алат, аяга тийишпеш керек, жолобош керек. Азыркы кырдаалда жумушчу орун, эң биринчи орун жумушчу орун. Жумушчу орун түздүбү, салыгын төлөп атабы, эч ким киргенге акысы жок да. Мына ошо жөнүндө указ кылып атат Садыр Нуркожоевич. А салык төлөбөй эле анан дүңгүрөтүп үйлөрдүн баарын салып, миллиондорду алып, балдарын Гарвардта, Кембриджде окутуп, биякта ламборджини айдап жүрүшөт, а салык инспекциясын карасаң 100 миң сом, андай болбойт. Мына азыр амнистия деди, экономикалык баары бүткөндөн кийин 1 январь 2022 жылдан баштап бүт расходдордун карай башташат. Бүт элдердин. Эгерде расходуна жараша доходу болсо, тийишмей жок. Бирок расходу бар, доходу жок болсо, анда анан укук коргоо органдары киришиш керек да. Мына ошого киришишибиз керек. А так баягы чачал десе башын алган заман болуп атпайбы? Ошону айтып атат президент. Силер арасында салык төлөбөгөндүгү эмес, саясатка аралаштырып, анан жөн эле өзүбүз дагы бирдеме курсагыбызды тойгуза калайлы дегендин баарын токтоткула. Мындан кийин силерди дагы эгерде туура эмес иш кылсаңар, силерге дагы мыйзам иштей баштайт деп, аларды эсине келтирип, мустак суу чачып атат да. Революция болгондон кийин такай ошондой болот. Баарын эле баса калыш керек, баарын эле бирдеме кылыш керек депчи. Мына ушуну токтотуп атат да. Акылбек Үсөнбекович, мына канчалаган биздин мигранттар сыртта жүрөт деп атабыз. Бул дайыма айтылат да. Анан эми баардыгын кайтарып келүү мүмкүн болбосо дагы бир аймактарда жана чакан жана орто бизнести өнүктүрүп, анан бир жумуш орундарын түзүү кандай ишке ашыш керек? Бул кыял да. Биз экономикабыз оңолуп, мисалы ошол эле эмеде Америкада көп кишилер мага кайрылып атышат да. Мен барсам, мен ошол жакта жөн эле шопур эле болсом, $4000 алат экен дейт да. Анан $4000 алып Америкада жашап аткан киши Кыргызстанга келиш үчүн бизде дагы жок дегенде $1000-2000 кабыл таба турган жумушка келишибиз керек да. Анан ошо Америкада айдап жүргөндө көнүп калган машинесине керек да. Ал машинеге отурсаңыз, азыр Кыргызстандагы 570-чи джиптер дейт да, ичич. Ал көнүп калды да баарына тең. Ошондуктан экономика биягыбызды оңдошубуз керек. Бул кыял да. Бирок миграция кандай болот? Бул ички миграция болот. Ички миграцияда бизде экономикабыз мындай аябай туура эмес түзүлүп калды да 30 жылдан бери. 67% элибиз дагы эле айылда. Дүйнө жүзү боюнча айыл чарбасы менен 3% эл алектенет да. Мына баягы мурун бир 2000 жылдар мурун баарыбыз охотник болчубуз да. Азыр охотник деген жок. Жоюлуп бартат, туурабы? Анан бүт баары андан кийин фермер болгон, 100%. Жерге кыймылдабасаң ачка өлчөп эле турган болчусуң. Анан ошентип баары мына завод, фабрикалар курулду. Дүйнө жүзү боюнча жакынкы бир 20-30-50 жылдын ичинде өлкөлөрдүн баары жоюлуп эле 300 чоң шаар калат деп атат да.
бүт миграциянын баары жылат. Шаарга жылгандан кийин анан астыга кетет. Глобализация ушундай тенденцияга кетип атат деп. Анан ошондуктан биздики айылдагыларга мисалы жон жер технологияларын алып келсең, анан жаңы эмелерди, үрөндөрдү алып келип карап тамчылатып сугара турганды алып келсең, ошонун баары элдин боорун бошото берет да. Алардын баарын биздин Кыргызстандагы шаарлар камтып калыш керек. Бирок мына азыр ушундай биз тенденцияга келдик. Азыркы 10 жылдын ичинде биз 7 миллионго жетебиз. 2030-жылы 7 миллионго жетебиз. 7 миллион киши болсок, 300 миң киши жыл сайын жумушчу рыногуна чыгып турат да. Анан 2020-жылкы статистиканы карасаңыздар, өкмөттүн баары сунуш кылып, бизнес сунуш кылган 20 миң орун болуп атат да. Мейли биз 100 миң кишисине орун түзөйлү. 200 миңге түзөйлү, бирок калган 100 миңге кайра кетип атат да. Мен баягы күнү айтсам көп туура эмес кабыл алышты. Мен Москвадан келген мигранттар менен да сүйлөштүм. Алар айтышты, Акылбек Үсөнбекович, оюңузду аягына чыгарыңыз. Биз сизди колдойбуз дейт да. Бирок айына чыгарбасаңыз, анан биз сиз менен да урушабыз. Facebook'та болсо да урушабыз. Бизге бергиле дейт. Поезддердин баарын коюп койбойсуңар. Орустар менен чечкиле. Тиякта жумушчу орундар бар дейт. Анан бир да мигрант болбогондун баары сизди урушуп атат, эми капа болбоңуз дейт. Биз көнүп калганбыз. Бирок эми туура түшүндүрүп коеюн. Ошон үчүн жана 100 миң кишиге мурун мына Кыргызстанда азыр мына быйыл 130 миң, 140 миңге жакын киши чыгат рынокко. Былтыр чыккан пандемияда бүт жабык болчу. Мына Дордой жабык да турабы? Мурун соода сатык, тейлөө тармактары 52% деп атабыз, жана 300 миллиард сом ошол жактан түзүлчү деп атабыз да. А ошонун баарын жаап койдук да. Ошонун ичиндегилер жумушу жок, кыйналып атышат азырчы. А жаңы дагы 120 миң киши келди да. Алар бияка кирип кетчү мурун. Сиңип кетчи, бир 20-30 миңи кетип калчы. Былтыр 120 миң, 130 миң киши кире албай калды аяка, сыртка да чыга албай калды. Быйыл дагы 120 киши болот да. Ошондо 250 миң киши эле 2 жылда чогулуп калып атабы. Анан биз кой десем болбойт да. Мен депутатта парламент коллегаларыма да айттым, Италияда жүрсө Италиядан жардам бербейли. Италиянын өкмөтүнөн кредит алып, ошол жакта жашап аткандарга, жумушу жок болсо жумуштагыларга квартираларына 1 жылга кичине чыдап акчасын берсек, эми мына бир 10 миллиард доллар кредит алып турбуз, дагы канча-мынча аларбыз ар кайсы өлкөлөрдө ошолордун валютасы менен. Өзгөчө Россиядагы Сбербанктан бир 5 миллиард сом алайлы дагы, Кыргыздын жаранын паспортун көрсөтсө, бир айга 50 миң сомдон берип турайлы 1 жыл. Анан кийин иштеп кеткенден кийин байкуштар кайра берер бизге. Бербесе дагы көрөрбүз аны. Бирок келбей эле ошол жактан туруп турсун десем, сиз патриот эмессиз, сиз деген кыргызга күйбөйсүз деп укпаган сөздү даже мен өзүмдүн өкмөттүн мүчөлөрү, парламенттеги депутаттардан да уктум да. Мына баарын алып келип алдык. 180 миңден ашык кишини алып келдик дейт. Эми азыр алар кайра кетейин десе, биз аларга шарт түзүп бербейбиз да. Же поезддер кыймылдабайт, же самолетторубуз учурбайт, же тияктан самолет келбейт, же поезд бияка келбейт. Эмнеге? Анткени бир тарабын өкмөт төлөп бериш керек да. Бир тарабын төлөсөк эле регулярдык рейстер болот деп атат. Мына Аэрофлот айтат, 80% самолетторубуздун баары турат дейт. Границанын баары жабык да. Силер теңин төлөсөңөр, калган теңин киши төлөсө, биз регулярный рейстерди ачайлы дейт. Эми Россиядагы мындай чоң Турциядай болуп экономикасы өнүгүп кеткен жок да. Турция сейчас азыр субсидировать этип атат да. Жөн эле 7 рейс келип атпайбы? Алар өзүнүн компанияларына акча берип субсидировать этип, Эрдоган аябай экономикасын өстүрүп алды да. Ушул жерден өзүнүн авиациясын жогото албайын деп ушинтип атат. Анан биз дагы ошондой кылсак болот эле да. Акылбек Үсөнбекович, мына чындыгында сиз айтпадыңызбы, тышкы карызга көп маселе байланыштуу деп. Анан карап көрсөк, жылдан жылга тышкы карыздын көлөмү чоңоюп баратат да. Мына быйылкы абал Кыргызстанга өтө чоң кыйынчылыктарды алып келүүдө, бирок кечээ бир маалыматтарды карасам, эл аралык валюталык фонддун билдиришинче, тышкы карыздын көлөмү бүт дүйнө жүзүндө ошо былтыркы жылдын аягы менен жана пандемияга, аркы берки шарттарга байланыштуу 97% өсүп тур да. Эми пандемия бүтүп элек, экономикалык кырдаал өтө оор азырчы. Биз Кыргызстан абалды оңдош үчүн ошо тышкы карыздын көлөмүн көбөйтпөй эле, дагы үстүнө карыз акча албай эле бир абалдан чыгуунун жолдору барбы? Жолдору бар, бирок алгандан коркпош керек. Жанагындай 20 жылга анан 2,5%га чейин кымбат анан кошуналардан албаш керек. Анан эл аралык финансылык институттардан алыш керек. Ошо Кытайдын жанагы комитет по реформамдын төрагасы менен сүйлөшүп отурсак айтып атпайбы? Акылбек Үсөнбекович, сиз билесиз да дейт. Биз деген инфраструктурный банк Азия түздүк дейт. Анын капиталы бүткүл дүйнөлүк банк АБРдан дагы чоң да. Силер ошол жака барып акча алгыла десе болбойсуңар.
өнүгүү банкына барып алгылайсы болбойсуңар. Өзүңөр экспортный импортный банкка келип жанталашып 20 жылдык карызды аласыңар дагы. Анан мага бизге эмне претензия? Кытай элин эмнеге жаман көрсөтүп атасыңар дейт да. Анткени өнүктүрүү банкына барса же инфраструктурный банкка барса бизнес проект сурамак да. Ушу ТЭЦке салган 380 миллион доллар качан өзүн актайт деп сурамак да. Андай жок. Биз деген момундай кылабыз деп эмоция менен алдырма. Ошон үчүн алар биздин чиновниктер барып ыңгайлуу шарттарына өзүнө ошол күнкү проблеманы чечиш үчүн ала калды. Биз эми бүт карыздын баары башыбызга үйүлүп калды да. Анан муну дагы жөнөкөйлөтө турган жолу мына мен дагы эле уруш жүрүшөт Кипик деген программасы менен киребиз дегенде. Ошондо алар айтышкан мага бүгүнкү чейин кагаздардын баары турат. Электроэнергетика тарамагында 43% жоготуулар эмес, 20% жоготуу кылсаңар, силерге 2 миллиардтын 1 миллиардын кечейли. Анан ошо акчаңардын баарын өнүгүүгө салгыла деген да. Мына мурун менен чогуу иштеп жүргөн балдардан мына азыр чыгышты, Германияга чыгыптыр. Германияда ошого макул болуптур. Эгерде силер бизге тышкы карызды төлөйм деген көлөмдө өзүңөрдүн бир тармагыңа жиберсеңер, мен билбей атам, жана орунубу бир жагына жумшасаңар, анда биз макулбуз деп. Мына азыр сырткы карызды кечүү жакшы ыңгайлуу шарттар түзүлүп калды. ООН ошондо эме алды. Декларация кабыл алды. Бизде өнүгүп келаткан өлкөлөрдүн тышкы карызын реструктуризациялоо эмес, кечкиле деген сунушун берди да. Муну Парижский клуб да колдоп атат да. Мына азыр ушул боюнча ыкчам иштеш керек да. Убактыбыз соңуна чыгып калды. Акылбек Үсөнбекович, жана жогоруда айтып кеттиңиз, баягы экономисттер, окумуштуу экономисттерге биз бүгүнкү күндө өтө мындай бир суусап тургандай муктаждык бар окшойт да. Анан ошо сиз айткандай Жапаров китебин жаза берсин дегендей эмес, тескерисинче ушул окумуштуу практика экономисттерди чогултуп бир башын бириктирүү өлкөгө бир жакшы жардамын берчүдөй да. Ушул боюнча окумуштуулардын өздөрүндө деле бир пикир барбы? Жок, пикир бар, баары эле даяр. Даярбы? Аларды уккан киши жок да. Анан айлабыз кеткенде китеп жазабыз, анан кийинки биздин муундар биздин кылган кемчиликтерди кетирбесин деп аларга сабак өтүп жүрөбүз да. Так мына турабыз да биз. Аны бөлөк бирөө келип оңдоп бербейт Кыргыздын экономикасын. Мына биз оңдоп бергенге, биз айткандарга макул болсоңуздар. Больницага барганда врачка макул болуп атасыңарбы? Алар биринчи анализди карап диагноз коёбу? Биз дагы анализ кылып туруп, анан силерге чечимиңерди даярдап берели деп атабыз да. Жок, өкмөткө кайсы бир себептер менен барган чиновниктер же парламентке барып калгандар биз кыйынбыз дейт. Анализи жок эле, сразу эле диагноз коебуз дейт. Анан эмне дары берерин билишпейт. Анан баягы эле анан чүп деп койсок айыгып кетет. Потенциал бар экен да демек. Потенциал толтура Кыргызстанда. Мына азыр Аучадагы профессорлор, Кыргыз экономикалык университеттеги профессорлор, булар 20-30 жылдан бери уже такшалып көрүп билип калды да. Анан чет мамлекеттеги дагы бир топ окумуштуулардын баары дагы айтып атат. Муну эми туура алып алып эле, мына мисалы Лех Валенса деген өзү сварщик болгон. Ошо келген, анан Бальцерович деген экономистти тапкан, айткан, сен болуптур экономикада сени угайм. Саясатта мен ук деп, азыр Бальцерович ошо кийин министр экономика улуттук банк болду. Бирок азыр Польша кандай деген өлкө? Польша өзүнүн алмалары менен Кытайдан көп Россияга алма берчү да. Азыр гана Кытай Польшанын алмалык экспортуна араң жетти да. Мына ушундай нерселерге барса, азыр эми докторлор доктор болсун, экономисттер экономист болсун, чиновниктер чиновник болсун. Мына ушундай келди да, узкий специализация кылып ар бир өзүнө жооп бериш керек да. Анан бизде акыркы 20 жылдан бери эле ой талаш да. Менин оюм боюнча мен кыйынмын, мен манас атанын тукумумун дейт. Анан сен аны кантип күрөшөсүң аны менен? Билими барбы, билбейм. Туурабы, өзүнүн өңүн билбейм, тарбиясын билбейм. Анан Фейсбуктан чыгып алып мага эмне жооп бербейсиң дейт да. Анан эми барыңыздар аман болуңуздар дегенден башка эмне дейм. Рахмат. Сизге да ыраазычылык билдирели. Урматтуу радио угармандар, убактыбыз соңуна чыгып калды. Биздин студияда экономика илимдеринин доктору, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген экономисти, Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты Жапаров Акылбек Үсөнбекович болду. Сизге ыраазычылык. Эфирде таң курулуштун негизги маселеси болду. Студияда Салтанат Калдыбаева жана Талайгүл Чабдарова болду. Рахмат, саламатта калыңыздар.